Ассалому алейкум, урматтуу айымдар жана мырзалар! 2 күндөн бери сиздерден сонун суроолорго жоопторду алып жүрөбүз. Ошол жоопторго өзүбүздүн тамашалуу суроолорду кошуп койдук дагы, жыйынтыгын кандай болот, көрөбүз. Тарс экенин баары тамаша. Айтыңызчы, сиздин атыңыз ким? Винни Пух. Пятачок. Золушка. Шрек. Белоснежка. Жумушта бири бириңер менен кантип учурашасыңар? Колду көтөрүп. Хай Гитлер. Хай Гитлер. Ну погоди. Хай Гитлер деп. Бүгүнкү мелдешти эмне менен баштайсыңар? Арак, газированный напитоктор, анан Red Bull. Арак, вино, коньяк. Спирт ичимдиктери жана тамеки. Арак, коньяк, вино. Допинг. Вино, коньяк, пиво, может. Бир ичкенде канча литр арак ичесиздер? Бир ичкенде 0,25, күндүк, бир күндүк рацион 3 литрге жакын. Мен өзүм где-то 3 литр ичем. Бир күндө 2 литрден ичем. Ну, 3 литр, 4 литр, 5 литр. Жарым литрдей ичет болушум керек, анча ага деле жетпейт, может. 5 литрге ичсе, өтө деле эме зыян болбойт да. 200 грамм эле. Негизи ушул мелдештерге эмне кылганы келдиңиз? Мас болгон, допинг колдонгон. Ичип чеккени. Допинг алганы, чыр салганы. Чырдаганы. Чыр салганы. Жөн эле эс алып, эс алганы. Көрдүңүзбү, ошондуктан көбүрөөк ойнош керек. Жубайыңыз үйгө кечигип келсе, аны кантип жазалайсыз? Бата кылыш керек, муздаш керек. Андан кийин терисин сыйрыш керек, андан ичет алыш керек. Устукандаш керек. Анан? Устуканга бөлүп, казанга салыш керек. Бата кылып, баягы бисмилла рахмани рахим деп бата кылып, муздаш керек, терисин сыйрыш керек. Анан ич агарын алып, жиликтеп, конокко тартыш керек. Ошол кайсы конок боюнча, мисалы үчүн, сыйлуу коноктор болсо, жамбаштан баштап тартыш керек сыйлуу конокторго ошо. Жакшы. Жолдошуңузду дем алыш күндөрү кантип, каякта эс алдырасыз? Дем алыш күндөрү ушу спорт оюндарына, ден соолуктарын чыңдоо үчүн алып келип көрсөтүп. Ушу бассейнге жиберем, футболго жиберем, паркка жиберем көбүнчө. Жомок айтып берем, телевизор көрүшөт, китептин сүрөттөрүн көрүп, ошо боюнча эмесчи. Жакшы. Ушул мелдештерде бүт баарын чырдап ким тажатат? Мен. Биз күч биримдикте. Мен. Биздин кыздар. Албетте, мен. Ушул мелдештерде өзүнүн жаман жагын ким көрсөтөт? Мен. Биз күч биримдикте. Мен. Биздин кыздар. Албетте, мен. Айтыңызчы, дүйнөдө эң сулуу ким? Мен. Биз күч биримдикте. Мен. Биздин кыздар. Албетте, мен. Ысык Көлдүн суусу муздак болушуна ким күнөөлүү? Бакиев. Мотуев. Аскар Акаев. Бакиев. Бакиев. Аскар Акаев. Так, дагы бир суроону унутуп атам азыр, билбейм эмен. Жана кошкондо өзүң кош.